Ошон үчүн, иншалла, баарыбыз бир адеп менен отурсак. Алла ыраазы болсун, машалла. Чоң бир курманчылык кылып келдиңиздер. Эми бизден ушу шейхтер, устаздар ушундай бир көмөк кылып аткандан кийин, ушундай биз жөнүндө ойлоп аткандан кийин, туура, биз андай эмеспиз. Алар бизге жакшы ойлоп атышат. Жок дегенде ошолордун ойлоруна татыктуу болушубуз керек. Кандай дедиңиздер? Имам Абу Ханифа рахматулла бир жерде өтүп кетип атса, үч төрт аял, кемпирлер чогулуп сүйлөшүп аткан экен да. Ушул адам, ушул киши куптандын даараты менен балдар окуйт деген экен. Ага чейин андай кылчу эмес экен. Ошол күндөн баштап адамдар мен тууралуу ушул ойдо боло турган болсо, мен жок дегенде ошолордун ойлоруна татыктуу болушум керек деп, 40 жылга чейин куптандын даараты менен багымдат окуган экен. Ошол себептен, урматтуу бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Солли салата муаддиин», ар бир намаз окуганда коштошуу намазы деп окугун деген. Бул менин акыркы намаз. Ушул намазды бүтөрүм менен, салам берерим менен Азирейил периште, өлүм периште күтүп турат, мени алып кетет. Менин акыркы намазым. Эгерде адам билип калса, врачтар больницадан чыгарып койсо, сенде бир жумалык эле жашооң калыптыр десе, анда кандай болот биздин жашоо? Анда кантип өткөрөбүз жашоону, туурабы? Ушу сыңарындай бул менин акыркы намазым деп окусак, ал намаз башкача намаз болот. Ушу сыңарында ар бир күнүбүздү акыркы күнүм десек, бул ижтима акыркы ижтима, бул күн акыркы күн, бул баян акыркы баян. Ал ушул баяндан кийин болду, мен бул дүйнөдө жокмун. Кандай бас баян? Ошон үчүн ар бир амалды, урматтуу бир туугандар, акыркы амалым деп кылсак, баалуу болот экен, кымбат болот экен, туурабы? Себеби дегенде жашоо өзү кечээ өтүп кетти, туурабы? Башталды. Эртеңги кепилдик жок жетем деген. Демек, ушул эле жашоо экен, мына азыр жашоо бар, эртеңин билбейбиз. Мындан кийин буга чейинкиси өтүп кетти. Аллах Таалам баарыбызга өзү каалагандай угууну насип кылган болсун. Мени көзөмөлдөп турасыңар, эгер катуу болуп жаңырып берсе, мага угулбайт экен беркинчи, карап турасың, уже жакындады. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله.